Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Кабарчы 24 каналынын катталуучулары, амансыздарбы? 11 июнь 2020-жыл, Жалал Абад Келечек унаа базарынын бүгүнкү сыртта болуп жаткан бааларды сиздер менен чогуу көрүшүп, чогуу бөлүшөбүз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Каналда жаңы болуп жаткандар каналга катталып, лайкты басып, сунуштарды комментарийге жазып койсоңуздар болот. Көрүп турасыздар, бул жерде Тико жана Матиз, Деу унаалары көп болот экен. Баалар кандай болуп жатат, чогуу көрөбүз. Четтен баштайлы. Деу Тико унаасы 96-жылы чыгарылган экен, баасын 60 000 кеми бар деп турат. Лонжер, стойкалары таза ия. Ички көрүнүштөрүнөн. Бар, ака, эки лонжерон таптаза, сварка тийген эмес. Мотор, сатор, коробка жакшы. Мына айтып кетип атат, мотор, коробка бүт баары таза дейт. Эки стойкадан бир аз иши бар экен, лонжер таза. Номериңизди айтып коесузбу? 78. 778. 29. 29. 23. 23. 25. 25. Номерлерге чалыңыздар. Биз кезекте унааны көрсөтө берели. Сизденби? Жылы кайсы? 96. Баасын канча деп атасыз? 85 000. Баасын 85 000 кеми бар деп турат экен. Ак түстөгү. Бир катар көрөлү. Булар кандай, таза элеби? Салонду көрүңүздөр. Кожа салон. Бир аз жасап коюптур бул жактарын. Электропакет. Стойка жакшы эле көрүнүп турат. Номериңизди айтып коюңуз, жазылбаптыр. 79. 779. 17 50 00. 17 50 00. Жакшы. Мына ушул Тикону көрсөңүздөр да болот. Андан кийинки Тиколорду көрсөтөлү. Сатуучусу барларынан көрсөтөйлүчү. Мына жерде агабыз жатат го. Ассалам алейкум, канча деп атасыз? 50 000 кеми бар экен. Тико унаасы, жылы кайсы? 95. 95-жылы чыгарылган экен, баасын 50 000 кеми бар деп турат. Жасай турган жерлери эмнелери бар, жасай турган жерлеринен? Кичине краскалары бар экен, башкалары жакшы эле. Стойкалары жакшы эле, лонжер таза элеби? Номериңизди айтып коюңуз анда. 551. 551. 83 14. 11 83 14. 15. 11. 11. 83 14. 83 14. Мына ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен, урматтуу көрүүчүлөр. Аркы жагын дагы бир катар көрсөтөйүн сиздерге. Андан кийинки көлөкөдө турган унаалардан сурай турган болсок, Деу Тико 70 000 кеми бар деп турат. Жылы кайсы экен? 96. 96-жылы чыгарылган. Жакшылап көрөлү. Номер сиздерге кандай көрүнүп турат? 559 01 79 81. Номерин кайталап коеюн, жакшы көрүнбөй калышы мүмкүн, бир аз күн чагылышып турат экен. Ички көрүнүштөрү, стойкалар, лонжер кандай экен, таза элеби? Электропакет ия, бирөө кылынган. Мына сиздерге айтып кетип атат, эгер жаккан болсо чалып байланышыңыздар, баасын келишип алсаңыздар болот. Биз алдыга жыла берели, дагы алдыда сиздерге көрсөтүүчү унаалар көп. Биз сатуучусу бар унаалардан көрсөтөлү. Мына унааны көрөлүчү, таза унаалардын бири көрүнүп турат. Ассалому алейкум, канча деп атасыз? 110 000 деп айтылыш баасы экен. Деу Тико 96-жылы чыгарылган. Телефон номерлери, жаккан болсо чалыңыздар. Ички көрүнүштөрү дагы аябай жакшы экен. Кожа салон, коробка механика. Деу Тико унааны көрөбүз, 97-жылы чыгарылган. Баасын канча деп атат? 80. Баасын 80 000. Телефон номерлери жазылыптыр, жакшылап жазып алыңыздар, эгер жаккан болсо чаласыздар. Краска болгон окшойт, а? Краска болгон. Стойка, лонжерлер кандай болду экен? Лонжерон таза экен деп айтып жатат. Коробка механика. Эгер жаккан болсо чалып байланышып сүйлөшүңүздөр, баасын келишип алсаңыздар болот. Део Матиз унаасын көрөбүз. 2013 жылы чыгарылган, баасын 130 миң кеми бар деп турат. Коробка механика. Сырткы көрүнүштөрүнөн бир катар көрүңүздөр. Жаккан болсо, мен сиздерге номер телефондорун дагы айтып кетем. Негизи мына ушул жерлеринен биздин көрүүчүлөр бар, байкашат. Запаска өзүнүкү экен, родной турат, ошол боюнча унааны таза деп айта алабыз. Номерди айтып кете турган болсок, айтып коесузбу номериңизди? 0774 менен. 774. 18 83. 18 83. 87. 87. Ушул номерге чалып байланышыңыздар. Део Тико у нас Матиз жакшы көрүнүп турат. Краска да родной экен, билинип турат. Сатылган унаалардын биринен сиздерге көрсөтүп коелу. Део Матиз унаасы 105 миңге кетиптир. Жылы кайсы экен? 2008. 2008 жылы чыгарылган, Россия өлкөсүнөн келген экен, ушинтип сатылыптыр. Жакшы алган сатканга дагы берекесин берсин дейбиз. Андан кийинки унааларды көрсөтөлү сиздерге. Сиздер издеген унааларды мына ушул жактан тапсаңыздар болот. Сизденби? Канча деп атасыз? 130 миң. Өң түсү жакшы экен. Краска болгон эмеспи? Краска родной, полировка болгон экен. Телефон номерлерин көрүңүздөр. Чагылышып жакшы көрүнбөй атабы, жазып алып, чалып байланышсаңыздар болот. Баасын айтыңыз анда, канча деп атасыз? 130. 130 миң кем болот. Түшүп беребиз. Унаа таза көрүнүп турат. Мен сиздерге ички көрүнүштөрүнөн дагы бир катар көрсөтөйүн. Коробка механика, 137 миң жүргөн экен. Баары механический. Россиядан келгенби? Россия өлкөсүнөн келген унаалардын бири. Бул жака оформление болгон. Өзү базар сыртында жакшы соода болот экен. Азыр мына ушул Део Матиз унаасы да 2003 жылы чыгарылган экен, баа болуп жатат. Бир катар сурап өтөлү. 140ка сурап атабы? Сатуучу өзү канча деп атат? 150. А сиздерден бул дагы 150 миң деп айтылыш баасы болуптур, 140ка сурап жатат экен. Коробка автомат экен. Кийинки унаалардан дагы көрөлү. Део Тико унаасын көрөбүз. Көк түстө экен. Сатуучулары дагы жанында экен, сүйлөшүп көрөлү. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыздар? Баа кылып атасызбы? Канчага баалашып атасыз? Канча берип атасыз? Айтыңызчы эми бир. Айтпайсызбы? Өзүңүз канча дедиңиз? 70? 60 миң. 60 миң кеми бар деп айткан экен, азыр баа болуп атат экен. Алуучу киши бизге айтпады. Ушуну көрөлүчү. Ассаламу алейкум. Кимден экен? Сизденби? Жылы кайсы? 92. 92. Баасын канча деп атасыз? 70. 70 миң. Номер телефонуңуз жок экен. Айтып койсоңуз, жакшы болот. Номериңизди. 557. 557. 75 25. 75 25 75. Ушул номерге чалат экенсиздер. Ланд Ровер, стойкалары таза деп агабыз белгилеп айтып кетип атат. Ички көрүнүштөрүнөн сиздерге бир катар көрсөтөйүн. Краска родной экен, эч кандай краска болгон эмес деп сиздерге айта алабыз. Жаккан болсо, чалып баасын келишиңиздер. Део Матиз биринчи кузовдогу унааны көрөбүз. Телефон номери жакшы көрүнбөй жатабы? Баасын 100 миң кеми бар деп турат же болбосо алмаштыруу жолдору да бар экен. Сырткы көрүнүшүнөн бир катар көрөйлү. Эгер сиздерге жагып калган болсо, биз сатуучудан сурап көрөйлү, кандай варианттары бар, эмне жолдору бар, алмаштыруучу жолдорун сиздерге сурап берели. Корейскийге окшойт да, Корея экен. Эмне жолдору бар, алмаштыруу жолдору бар деп жатасыз? 1.6 объем болсо, алмаштырам. 1.6 объем жеңил автоунаалар болсо, алмаштырасыз. Жакшы. Баасын 100 миң деп коюпсуз. Баа болду, болбоду? Баа 80 болду. 80 миңге чыгып атат азыр. Жакшы, базарыңыз берсин. Канча сурап атасыз машина? Биздин көрүүчүлөрдүн өтүнүчү боюнча Сузуки Альто унаасын көрөбүз. Жылы кайсы экен? 2003. Баасын 130 миң деп айтып жатат. Ички көрүнүштөрүнөн бир катар көрөлү. Коробка механика, баары иштейт. Электропакет, эки алдыңкы терезе. Арткы көрүнүштөрүнөн бир катар көрүңүздөр. Бул жагын мейли, ачыш бир аз эме экен, көрсөтпөй эле коелу. Негизинен сырткы көрүнүшүнөн көрүнүп турат. Краска болгон эмес экен, а? Өзүнүн родной краскасы экен. Кыймылдатышынан бир көрүп коелу. Мына сиздерге азыр жүрүп турган абалынан дагы көрсөтүп турабыз. Бир басканда жүрдү. Негизи кыймылдаткычтары жакшы. Ашыкча үндөрдү мен укпай турамын. Булардын объему кандай болот? 1.05 болот экен. 1.1 болот экен. Мына ушундай Suzuki Alto унаасы. Сиздерге телефон номерлерди айтып кете турган болсок, 774 137 936 номерлерге чалып байланышып, баасын келишип алыңыздар. Кадырман көрүүчүлөр, мен сиздерге бүгүнкү Жалал-Абад Келечек унаа базарынын сырткы көрүнүштөрүнөн, сырттагы болуп жаткан баалардан бир катар кыскача маалымат берип өттүм. Биз менен ар дайым чогуу болуңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча аман туруңуздар.